Жалпыңыздарга ассалам алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар! Биз сиздерге бүгүн Араван районунун Төбө Моюн айылынан сиздерге салам айтабыз. Төбө Моюн айылы аймагында турабыз. Төбө Моюндан бүгүн Самат чыкмакчы жакшы аты менен. Экрандан алыстабай, бармакты бийик көтөрүп туруңуздар. Төбө Моюндан мына Самат чыкты, туугандар. Хадеч. Экрандан алыстабайбыз, аттын маалыматын жеткиребиз, туугандар. Кандай ат болду, болгон маалыматты Каттыраак, узагыраак бөлүшүп, канат. жеткирип өтүшкө аракет кылабыз. Каттыраак парень. Кой бер. Атта жаныбар. Самат, ассалому алейкум! Иштер кандай, ден соолук жакшыбы? Көрүнбөй кеттиңби? Көрүүчүлөрүңү сагынтып. Саламат, иштер жакшыбы? Жакшысыз, ака? Жакшы, шүгүр. Сизби? Өзүң, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр, ака, жакшы, рахмат. Ушул ат чыгат экен да бүгүнкү чыгарылышта, жаныбар. Ооба, ака, бүгүн таза карабайыр чыгат, ака. Карабайыр. Ооба. Жашы канча дейм карабайырдын? Карабайырдын жашы, ака, 7 жаш. 7 жаш. Путу колу тазабы, мындай төрт казыгы? Ден соолугу, путу, колу, ичи кетиши, кудай кааласа, ака. Мына тебеленген экен буттары, улакка бул- салынганбы бул ат, а? Улактын аты да бул, ака. А, улактын атыбы? Ооба. Өзү бутунан эле билинип турат да, мындай тебеленип. Төрт казыгы тазабы, жеп ичиши, колго жооштугу кандай эми? Жогу таптаза, ака. Тазабы? Ичиши жаман кылык жоругу жок, ака. Кылык жоругу жокпу? Колго жоош. Жоош, ака. Эми аттын улагы бар деп калдың, кандай улактарга салынып чабылган ат экен бул? Ака, бунун өзүнүн жанына жараша улакка жарайт. Короче, 100 да 150 атка кеңири, кудай кааласа, уят кылбайт. Кириши чыгыштары кандай, урушу атты? Ака, урушу совсем катты урат, ака. Катты урабы? Улак ачканда качканы, ат жакшы ат, ака, субагай. Кок келе караң, кочкор тумшук, ака, тумшуган. Тумшук, келлелер жайында экен аттын. Мойнулары ham узун, ака, баардыгы жакшы келишкен. Бул куу казык эле турган атпы? Жок, ака, бул минилген бул. А, минилгенби? Ооба. Наракка бурсаң, мындай соруулар. Үстү кандай аттын, үстү? Вообще зор, ака. Мына жамбаштарыны. Сан эттери ham нормально. Аттын эми бою канча чыгат, бою? Бой 1.54 чыгат, ака. 1.54. Ооба, уровень. Аттын нелерин көрсөтүп беребиз эми көрүүчүлөргө, мындай ат сурагандарга? Ат өтө жеңил ат, ака. Жеңилби? Ооба, азыр кое берип ham көрөбүз, ака. Курстугу кандай? Чагылган, ака. Чагылганбы? Кайманаты чагылган экен, кое берчи. Жылоо деле кетти мына, туугандар, көрдүңүздөр өзүңүздөр. Күлүк ат деди жаныбар. Күлүк экенин эми чогуу байкап көрүп турабыз. Экрандан алыстабаңыздар. Мына токтогонун көрүңүздөр. Ордунан алат экен. Ордунан алышы жайында экен, ордунан кетиши, жылышы. Жакшы ат. Эми Самат, буга кошулуп дагы эмне чыгат дедиң эле? Буга кошулуп дагы эмне чыгат? Ака, шуга окшош укасы чыгат, тай чыгат, 2 жашар кулан. Кунан чыгат экинчи номерде. Бул ат бир айылдын улагына жарай турган ат экен да, кудай кааласа. Бир айылын эмес, бул. Үстө кетчен, ака, уят кылбайт ат. Торпок улактарга дагы салынган бекен? Мына жаныбар, көрдүңүздөрбү? 100-150 атка жарай турган, топко жарай турган ат экен, туугандар. Байланышасыздар экранда көрүп турган номер менен. Эми жылоосу жакшы экен. Жылоо менен окшойт ат, а? Самат, ат жылоо менен окшойт өзү дагы, а? Мына жылоолосоң, мынакей, көрүңүздөр. Чагылган экен кайман аты. Кийиктей эле мына секирип ордунан алып атат. Эми Самат, баасыны канча дейсиң мунун? Ким алса ham күйбөйт, рост. Уят кылбайт, кудай кааласа. Рахматын айтабы. Эми Самат, баасы канча аттын? Айда, айда. Болот ака. Базар бар деле. Базар баасында. Угайлычы көрүүчүлөр менен. Жакын ака, 150 000. 150 000 сом. Жол кырасына түшүп берем, ака. Манча дештик кереги жок. Жолуна түшүп бересиң. Беремин, ака. Жолуга гана, жол кырасына. Сата турган кылып туруп эле айтканда. Мынакей, 150 000 сом экен, ошондо 1900 канча доллар болуп калат, долларга эсептеп да чыгарып коебуз. Биринчи номерде чагылган болду, туугандар. Колдон чыгарбаңыздар чагылганды. Экрандан алыстабаңыздар, экинчи номер. Ушул экен да, экинчи номердеги. Ака, шулат. Айда. Атпы бул? Ака, 2 жаш, кай. Кунан экен да, өспүрүм экен. Бияка бур. Балаңы миндирип коесуң. Бияка бур. Берака бур. Жоош окшойт да, балаң эле минип жүрөт. Росул ака, мындай да, буну эми Токтотчу. кемиктер ойлошу мүмкүн, базарга алып чыгып эле сатпайсың депчи. Сен чыгарып кое бердик, ака. 2 жаш, бул тарбиясы вообще зор. 2 жаш Өтө болгон. чакан ака. Аман күлүк. Кашкастагы жайында экен, күлүкпү? Колго Күлүк. жооштугу эми билинип турат мына балаң мингенден эле. Кимден ким жа балам алып берем десе күйбөйт, ака. Жаш бала мине берет, кеңири. Энчи баппы? Энчи бап, ака. Төрт казыгы таза мына. Токолоп койгонбуз, ака. Буту кол таза. Жебичи кандай эми мунун? Жебичи законный, ака. Айдачы, балам. Айдачы. Мына Саматтын баласы минип көрсөтүп атат. Балама дегендер, мына энчиге издегендер байланыша бересиздер экранда көрүп турган. Ана жаш шу балам күнүгө минет, ака. Мунун боюну өлчөндүбү, бою канча? Бой 1,50, ака. 1,50. Ооба, жазга 3 жашар болот, азыр 2. Жазга бышты. Тишин ачып койбойлубу бир? Тиши бузду, ака. Бузду. Тишин эй, мына бузду ортоңку тишин. Жазга аны 3 жашар. Жазга пышты. Эми кичине өзүң минип көрсөтүп бербейсиңби мунду? Мына жаш балага да. 4 жашар. Ким балам алып бердим десе күйбөйт, ака. 4 жашар балаң. Ооба, жоош. Жок, кыял жолу буян жеңил. Бур бияка. Мынакей. Породасы кандай мунун? Породаны точно билбейм, ака, кандай. Точно белгисиз. Мынакей, туугандар, экинчи номерде болду. Самат эми мына өзү минип көрсөтүп берет экен. Бою 1,50. Жаш мындай. Колго жоош, энчи кылам дегендер байланыша бересиздер мынакей. Даяр экен да бул, үйрөтүлүп, а? Кеткенин көрүңүздөр. Кунандын. Вот жаныбар. Мунун экинчи номерде кунанын баасы канча эми? Жакын, ака, буну 85 000. Мына жол красага түшүп берем. 85 миң. Базар баасын деле айтып салдың го бүгүн бааларды. Базар да, ака. Кимден ким балама тагып берем десе күйбөйт, ака. Мынакей, 85 миң сом деди. Күлүк нерсе экен, мынакей, экинчи номерде кунан. Колдон чыгарбаңыздар. Баласы мына минем деп жүгүрүп турат Саматтын. Эми, Самат, айтсаң, мунун баалары айтылды экөөнүн тең. Экинчи номерде кунан болду. Эми кайсы номерлер менен байланышса болот? Ака, ошо баягы 708 менен. 708 менен. 36. 36. 13. 13. 36, ака. 36 номери менен байланыша бересиздер, мынакей, туугандар.